Саламатсызбы, менин атым Жаркынова Каныкей. Сиз менен жакыныраак таанышайын деп, өзүм жөнүндө айтып берейин дедим. Мен азыркы учурда 30 жаштамын, 89-жылкы болом. Өзүм Кадамжай шаарынан болом, бирок азыркы учурда Бишкек шаарында жашайм. Жолдошум бар, бир кызым бар, уулум бар, кудайга шүгүр. И мен азыркы учурда Фаберлик компаниясында иштеймин, бир жыл болду иштегениме. Буга чейин мен үйдө отурганмын, домохозяйка болгом. Москвада иштеп келгем, дагы көп жумуштарда иштеп көргөнмүн. И көрсө, Фаберликте мен өзүмдү сынап көрөйүн деп иштеп баштадым. Бир жыл иштеп, мен уже азыркы учурда директор статусундамын. 25-30 миң айлык алам. Ар кандай директор статусунда бул ошондой айлыктар болот. Мындан кийин только айлыктарыбыз көбөйөт, анткени мен дагы дальше иштеп кете берем. Сизди дагы ушундай 30 миң, даже 40 миң алган жолго чакырамын. Бул жерде 30-40 миң бул только башталышы. Мындан кийин только 60 миң, 100 миңге чейин, 200 миңге чейин айлык алсаңыздар болот. Бирок башында хотя бы 30 миңди тапканды мен сизге үйрөтөмүн. Келиңиз, Фаберлик компанияга кошулуңуз. Компания, билесиз, российская компания. Бул жерде мыломойкалар бар, шампуньдан баштап зубной паста, кийим кечек, бут кийим, БАДы бар, ден соолукка керектүү нерселер, товары для здоровья бар, аябай көп, даже подушкалар бар, үйгө керектүү, даже коврик, мындай ваннага ковриктер бар, идиш жуугуч, ванна жуугуч, ушундай каражаттар аябай көп, косметика, конечно же, парфюмерия, духилер бар, ушундай көп нерсе. Ошол эле жөнөкөй нерсени алып отуруп, сиз чоң бизнести баштап алсаңыз болот. Менин командама сизди чакырамын, кош келиңиз.